Мы с тобой два сапога пара. Я американский шпион, а ты российский. О, признание, смотрите. Да. Өзүң тааныштырып көр, сүйлөй бер. А он, главное, не отрицает. А он не отрицает. В смысле? Так, баштай бер. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү жыйындын, балким, терең столдун дейбизби, катышуучулары! Мен Дастан Эркин уулу, Нарындан. Бул реформа, ККМ реформа керек деген социалдык тармактардан окуп алып келдим мен. Уюштуруучулар ким? Уюштуруучулар Рита Карасартова, Равшан Жээнбеков модератор болуп атат. Анан баягытан бери сөздөр сүйлөнүп атат: биз Россияда жүрөбүзбү, эмнеге кыргыз тилинде болбойт? Эки доклад экөө тең орусчада. Ташты сыгып, тарыхты төккүм келет, тилимди мен тутуп өткүм келет, эне тилин эсирип чаңгандарды эне тилди ашатып сөккүм келет. Биякта эмне, биз Россиянын эмеси болуп атабы? Кыргызча болуп аткандан кийин 99% кыргыздар отурабыз, кыргызча эмнеге сүйлөйсүңөр? Эксклавга киргенде айтып атат: реформа. Реформаны убагында ошол жакта болуп турганда кылыш керек болчу да, бияка келип сүйлөбөйчү. Равшан, мен Рита эжени чын аябай сыйлайм. Көптөгөн эркектерге караганда намыстуу да, өзүнүн позициясын ушуга чейин эч кимден коркпой, таамай айтып келатат. Бирок бир өкүнүч, бир өкүндүргөнү, мен ушу 8-мартка чейин аябай сыйлап, керек болсо Рита Карасартовна бүт болгон жерин эметип турчу элем. ККМ жөнүндө сүйлөбөйсүңөрбү? 8-мартта ушу гей парадта ошолорду колдоп жүргөндөн кийин силердин бул жерде моралдык укугуңар такыр жок. Не то что УКМКны реформа эмес, силер зеленхозду реформа кылганга, мындай талкууга алганга силердин укугуңар жок да, моралдык укугуңар жок. Равшан Жээнбеков болсо эми сизди баары эле билет да. Сиз ушул саясатта аралашкандан бери Американын, батыштын акчаларын алып, эми силер, кандай десем, өзүңөр жеке өзүңөрдүн принцибиңер жок, жеке өзүңөрдүн позицияңарга до конца тура албагандан кийин мындай нерсени талкууга албай эле койгоңор жакшы го дейм. Уят да. Жок, убактым бүтө элек дагы, бар убактым. Адил Турдукулов бар, биякта келет, ал келип сүйлөп атат. Атамбаев президент кезинде Равшан Жээнбеков ошону жамандап жүрүп эле кайра колдугуна кирип кеттиңер да. Реформа кылса дагы башкалар кылыш керек, жаштар таза кылыш керек. Биякта 90% батыштын акчасын алгандан келип отуруп турсуңар. Кечиресиз эми, ата, сиздерге немем жок, батыштын акчасын алып жүргөндөрдүн жанында бир жерде отуруп аябай жиркеничтүү болуп атат. Рахмат. Ушул жерге келбей эле, отурбай эле койбойсуңбу анда, жиркенсең. Молодец, чыгып кет.